Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Талас областы, Манас району, Покровка айылынын тургундары. Мына, Покровкада, центрде жүрөм дагы. Погода сонун болуп, салкын болуп келатат азыр. Бүгүн 25 май 2022. Ушу туура мына поворот бар го, мына центрдагы мына светофор. Ушунун бияк бетинен мына үч контейнер турат, өзүңүздөр билесиздер. Килем, палас, төшөк мөшөк, бүт керек нерсенин баары ушул жерден табасыздар. Пахта жана дасторкон, парда сарда. Ушуну акебизден кичине комментарий алайык эми. Арзан баада кредит болсо, кредитке берет да. Ушуну өзүңүз банк. Өзүңүз айтып бериңиз, көрсөтүп эле коеюн. Ооба, через банк болсо да. Через банк. Септик бер десе, септик беребиз. Септик бересиздер, э? Мынакей. Тынч деп. Бүт каалаган жана түрлөрү. Кыргыздарда неме көп го, мисалы, ырым жырым жана салт эмне деп койчу эле, шаң шөкөттөр. Ошого жараша көп нерсе сатылат да негизи кыргыздарда. Төшөктүн небир түрлөрү, матрастын небир түрлөрүн ушул жерден табасыздар. Эки кишилик, үч кишилик төшөктөрдү мынакей. Анан аларды мен түшүнбөйм, ушул өзүңүздөр көрүңүздөр. Көбүнчө аял кишилерге керек нерсе да. Бул биринчи контейнер. Азыр экинчисине барайык эми. Могул же омпокпу, эмне бирдеке бар экен. Мына жолуктар бар экен, мына жолуктун небир түрлөрү. Мына бир жолук алып барасыздар го, ушул жерден алсаңыздар болот. Баняга мына эмне бир. Эй, бу жерде мына мусулмандар жайнамаздар бар экен. Жайнамаздын да түрлөрү бар экен. Экинчи контейнерге кирейик. Бул жагы жалаң килем да. Сыртында пахталардын баасы канча болуп калат? 100, 110, 120. Килограмм, э? Ооба, 100, 110, 120. Каймен алсаңдар, чүрүп чүрүп беребиз. Мону жерде суу агып, кол жууп турганга сонун место экен да. Могул бул да сатылат өзүнчө, э? Бул эмне деп койчу эле? Синтепон. Килемдин небир түрлөрү бар экен. Килем палас. Не дейт? Иә. Мына, ачып коюңуз. О, чоң экен, э, сонун. Калың, э? О, калың экен го, жакшы эле. Каяктыкы ошондо? Турецкий бардыгы. Мына кичинекейлерге сонун пледтер бар экен. О. Кичинекейлерге, чоңдорго пледтер бар. Мындай парта такканга мындай немелер. Мына не деп койчу эле? Карнистер, э? Карнистерди ушул жерден табасыздар. Небир түрлөрү турат бул жерде. Не издесе табат экен да. Мына жерде бешиктер бар экен, сонун. Азыр мына заманбап бүт немеси менен, бирок кандай экенин билбейбиз, негизи бар экен. Чачылган экен, э? Чогултуп неме кылат буларды. Метражы ковролин. Мына килемдин дагы биякта турат упаковка менен. Дагы эмнелер бар бул жакта? Метражный ковролин. Метражный ковролин. Метражный ковролин, э? Ошондойлор бар экен. Жаздыктар, матрастар түрлөрү. Эми үчүнчү контейнерге кирейик. Ассаламу алейкум. Үчүнчү как? А, бияк чет экен. Бунусунда эмне бар? А, үчүнчү контейнер бияк сали мындай базат экен эмес. Мына бурчта экен. Ачып атат бул жакты. Бул жерде жалаң эмне эле, көйнөктөрбү? Же пардабы? Что, парда? Мына пардалар экен бул жакта жалаң. Кайсыны аларыңды билбейм, башың айланат го. Уландар турат. Мынакей. Бул жак бетине жалаң мындай цветнойлор экен. Бул жак бетинен мындай бир өңдүү көйнөк сыяктуу болуп турат экен э түбүнө. Бул контейнерге келдим. Телефон номерин астына жазып койдум. Эмне бар, эмне жок, дагы өзүнөн сурап көрсөңүздөр болот. Баасында кредитке да берилет экен. Мынакей. Дасторкондо көрсөтүп берип коеюн силерге дагы. Мындай маскит деп койчу эле. Бул жерден келип киленка алсаңыздар да болот экен. Киленка да сатылат экен. Душка. Ошол, туугандар, астына жазылган номерге байланышкыла. Адрес Манас району, Покровканын центринде.